Кара Балта шаарчасына келатабыз. Мына эл бар экен, журт бар экен, ушул жерге чейин жетип келдик. Жерге ажабызга кайрылуу жасап кетип атабыз. Бишкекке жетейин деп калдык. Ушу элдер машинага анча мынча түшүргөнүбүздө да салып алышты, үйүнө алып кирип чай беришти. Элге рахмат. Карапайым элден айлансаң болот экен да. Ажабызга кетип атабыз жардам сурап, биздин тилек максатыбызды аткарып берет деген ойдо. Мына, Кара Балтанын тосуна деле жетип калдык. Өтө жолдо кыйынчылыктар болду. Ылай, жамгыр, бүт бар жокту көрүп келатабыз. Рахмат, эл бар экен, журт бар экен, жардам берди. Энди бизге деле, эмне, ушул бизге деле оңойбу ушинтип келип, бизге деле зарылбы ушинтип келип, өзүбүз деле чечип, бир элге боор ачкан бир түз чечип бере турган укук органдары болгондо, ушундай кыйналбайт болчу. Өтө кыйынчылыкты тартып, мына чечип беребиз деп кетип атабыз. Президентибиз, жүрүшкө чыктык жаныбыз кейип. Эч жакшы бир жооп көрбөдүм мен. Тактанмалар менен катталып атам. Прокуратура, териштирди, бүт бар жок териштирди, тазалык жок экен.